Аллаху, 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 Аллаху. Менин жолдошум мени аябай капа кылат, жакшы сөз айтпайт. Мен эч кимге айта албай, сизге жазып жатам. Сабыр менен жашап, өмүрүм өтүп жатат дейт. Туугандар, биз Кудайга шүгүр дешибиз керек. Алла Таала бизге ислам динди берди. Пайгамбарыбыз өзү үлгү. Пайгамбарыбыз Мухаммад алейхисалам аял кишиге, аял затына өтө боорукер, өтө ырайымдуу. Алардын ошо көп сүйлөгөнүнө, алардын анча мынча кемчилдиктерине сабырдуулукка чакырып кеткен да. Ошон үчүн мына жерге ыраазы, эми сиздин өмүр жолдошуңуз болуп аткандан кийин, эң жакшы сөздү аялыңызга айтышыңыз керек, эң жакшы мүнөздү аялыңызга көрсөтүңүз. Пайгамбарыбыз айткан: «Хайрукум хайрукум ли ахлихи», силердин эң мыктыңар аял бала чакасына жакшыңар деген. Пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам өзү жубайларына эң жакшы мамиле кылат эле, алардын баардык нерсесин эске алат эле: ооруганда, уктап атканда, кийим кечесинде, сапарга, адилеттүүлүгүндө, баардыгында пайгамбар саллаллаху алейхи вассалам жакшы карачу, туугандар. Ошон үчүн биз дагы пайгамбарыбызга ээрчип, пайгамбарыбыз: «Истаусу бин нисаи хайра», силер аялдар тууралуу менен жакшылык кылуу осуятын алып койгула деген да. Коштошуу ажылыгындагы бул сиздерге, биздерге пайгамбарыбыздын осуяты. Эгерде пайгамбарыбызды чыныгы жакшы көрсөк, анда аялдарга жакшы мамиле кылайлы. Өзгөчө турмуш жарыңызга жакшы мамиле кылыңыз. Сиздин урпагыңызды уланта турган ошол, сиздин балдарыңыздын энеси ошол, сиздин ыйманыңызды сактай турган ошол, тууган. Эртеге кыямат күнү ошон үчүн сиз сөзсүз жооп бересиз. Алла Куранда айткан: «Ала куллукум раин ва куллукум мас'ун ан раияти». Кабардар, ар бириңер жоопкерсиңер, кол алдыңарга жооп бересиңер. Аял бала чакабызга биз кыямат күнү жооп берет экенбиз, туугандар. Я аману ку анфусакум ва ахликум нара. Эй, ыйман келтиргендер, өзүңөрдү жана аял бала чакаңарды дозоктун отунан сактагыла дейт. Демек, биз аларга дин, адеп ахлак, сабырдуулук, жакшылыктын баардыгын үйрөткөнгө, ушунун баардыгына биз жоопкер экенбиз, туугандар.